Машина кеш каналы өз видеосун тартуу улантууда. Азыркы ушул видео жалаң оң рулдуу автоунаалар болуп кетет. Бүгүн 28 июнь 2020 жыл, апта күнгө жекшемби. Биз Ош шаарындагы Жапалак автоуна базарындабыз. Мо Subaru Legacy'den баштайлы анда. Birinci yılı çıkarılgan объемы 2, эсин баланс номер 509 99 99 26. Баасы 4200 доллар. Mitsubishi Airtrack. Машина кейзи каналы. 2001 yılı çıkarılgan объемы 2. Эсин баланс номери. Баасы, айтылыш баасы 280 000 сом деп атат. Салонда бир көрсөтүп коёчу. Ушундай экен, балондору мындай өзүнүн Mitsubishi летичтеринде 4-4 тең жайкы экен. Honda Fit. Yılı çıkarılan объемы 1.5. Эсин байланыш номери 554 56 56 54. Салону. Баасы 450 000 сом деп атат айтылыш баасы. Honda Fit. Yılı çıkarılan объемы 1.5, баасы 370 000 сом. Honda Fit, ikinci поколение. Гибрид. 2012 yılında çıkarılan объемы 1.5, баасы 8 000 доллар. RS. RS'ten спортивный вариант адэ. Салон көрсөтүп болот. Подлокотник бар. Мындай Япониянын мындай DVD проигрывателі. Toyota Wish. Yekim 4-нчы жылы чыгарылган, объемы 1.8. Баасы 450 000 сом. Honda CR-V 1. Yılı çıkarılan, эсин байланыш номери 778 12 14 03. Объемы 2. Баасы 300 000 сом. Салонун ичинде көрсөтүп коёюн. Honda CR-V 2. Сол оң руль деген 2003 жылы чыгарылган, объемы 2. Баасы 420 000 сом деп жазылып турат. Бул телефон номер. Коробка автомат. Honda Civic. Yılı çıkarılan объемы 1.7. Эсин байланыш номерлери
алган. Баасы 270 000 сом кеми бар. Салоны. Toyota East. 2003 жылы чыгарылган, объёму 1.3. Азыр ушу автоунаага кардар келип уже сүйлөшүп атышат. Баасы 300 000 сом айтылыш баасы. Машина кеже. Toyota Avensis. 2004 жылы чыгарылган, объёму 2. Баасы 380 000 сом. Эсин байланыш номерлери. Сыртқы овалы эле жакшы. Машина жабык болуш керек. Жабык. Мына көрсөтүп берели салым. Ачып бердим да. Эси. İçi de taza, yakışı görünüyor. Motor canına göre. Buna motor ne yapacak çaldı. D4. D4 o başka. Honda Fit. 2002 yılı çıkarılgan. Объёму 1.3. Баасы 290 000 сом деп кагазында жазылып турат. Мында көрүнүү. Мүмкүн болсо жакындатып көрсөтөйүн. Эсим байланыш номери 774 60 99 99. Буга дагы кардарлар бар экен, келип көрүп атышат. Байланыш үчүн телефондору 0554 12 26 29. Салон. Toyota East. 2002 жылы чыгарылган, объёму 1.5. Баасы 320 000 сом деп атат. Айтылыш баасы. Honda Accord. 2002 жылы чыгарылган, объёму 1.8. Баасы 310 000 сом деп атат. Honda Fit. 2003, объёму 1.5. Айтылыш баасы 340 000 сом. Honda Stream. 2001 жылы чыгарылган, объёму 1.7. Баасы 280 000, а? 280 000 сом деп атат. Карасуу базарынан контейнер сатылат. Кайталайм, Карасуу базарынан контейнер сатылат же автоунаага алмаштырылат. Байланыш үчүн телефондор 0755. Subaru Legacy. 0715 07 0501 0715 07. 2000 жылы чыгарылган, объёму 2. Эсин байланыш номери 07 15 07. Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар. Хатанов Акмал Абдусаламовичке таандык паспорт. Баасы 250 000 сом. Айтылыш баасы. Абдусаламовичке таандык. Салон көрсөтүп койлу кыскача. Бөлүгү жана ID карт паспорту жоголгон, байланыш. Honda Fit. 2002 жылы чыгарылган, объёму 1.3. Баасы 275 000 сом. Мында күндүн нуруна жакшы көрүнбөй атышы мүмкүн. Ошекиде айтып коеюн, эсим номерин 502 00 97 97. Toyota Mark X. Маалымат кагазы жок, азыр эсинен Ошекиде маалымат алып сиздерге айта кетемин. Ага чейин сырткы абалын көрсөтөйлү. Камера заднего вида, өзүнүн оригинал.
salonunu gösterdi. Monitor varken özün Japonski. Kojal özü? Ha, velurken ha? Так, жылы канча эми? 2001. 2001. Объёму 2? 2.5. 2.5 бы? Ха, жакшы. Баасы канча деди? 6800 доллар. Да, кеми бар дейт. А, номериң, байланыш номер? 773. 773. 01 54 01. 01 54 01. Азы как раз бошоп калдык эле. Азыр Honda CR-V. Ой, CR-V дейбиз, кечиресиздер. Honda Step-Wagon 3. 2008 жылы чыгарылган, объёму 2. Эсин байланыш номери 772 871 345. А, Spada комплектацияда. Бул уже мындай байкаганыңыздардай, эки капталынан тең ачылат. Эшиги, ортоңку эшиги. Басы 550 000 деп дедиңиз бе? Ошо эси жок экен, жандагы адамдардан сурасам 550 000 сом деп атты дейт. Honda Advancer 2003 жылы чыгарылган, объёму 2.3. Басы 375 000 сом. Салон көрүп өткөнчө кетели.